44-Забур. Ырчылар тобунун башчысына, Шошаним күү аспабы менен, Корахтын уулдарынын үйрөтүүсү. Сүйүү ыры. Жүрөгүмдөн жакшы сөз төгүлдү. Менин ырым падыша жөнүндө. Тилим тез жазуучунун калеми. Сен адам баласынан эң сулуусусуң. Сенин оозуңдан ырайым төгүлүп турат. Ошондуктан Кудай сага түбөлүк батасын берген. Өз кылычыңды белиңе байла. Кудуреттүүм, даңкың менен сулуулугуң менен курчан. Өзүңдүн ушул жасалгаң менен шашыл. Чындык, момундук жана адилеттик үчүн өз арабаңа отур. Ошондо оң колуң өзүңө кереметтүү иштерди көрсөтөт. Сенин жебелериң курч. Элдер сенин алдыңа жыгылышат. Жебелер падыша душмандарынын жүрөктөрүн тешип өтөт. Кудайым, сенин тактың түбөлүктүү. Адилеттик таягың, падышачылык бийлигиңдин таягы. Сен чындыкты сүйүп, мыйзамсыздыкты жек көрдүң. Ошондуктан Кудай, сенин Кудайың, жолдошторуңа караганда сени кубаныч майы менен көбүрөөк майлаган. Бут кийимиң мирра, алой, кассия жыттанат. Пил сөөгүнөн жасалган ак сарайларда лира чертип, сенин көңүлүңдү ачышат. Падышалардын кыздары сенин ардактуу меймандарыңдын арасында. Сенин оң жагыңда опер алтынынан кийим кийген ханыша турат. Ук, бийкеч, кара, кулак сал, өз элиңди, атаңдын үйүн унут. Падыша сенин сулуулугуңду көргүсү келет. Анткени ал сенин теңириң, сен да ага таазим кыл. Тирдин кызы да белектери менен, элдин эң байлары да тартуулары менен сага таазим кылышат. Падыша кызынын бүт даңкы өзүнүн ичинде, кыздын кийимдери чылк алтындан тигилген. Түркүн түстүү кийим кийген аны падышага алып келишет. Артынан курбу кыздарын алып келишет. Аларды кубаныч менен, салтанат менен алып келишет да, падышанын сарайына киргизишет. Сенин ата-бабаларыңдын ордунда уулдарың болот. Аларды сен бүт жер жүзүнө төрө кылып коесуң. Сенин ысымыңды укумдан тукумга өчпөс кылам. Ошондуктан элдер сени кылымдан кылымга даңкташат.